Хан койнунда сен калтырап жаткыча, кутуруп жат дешет кулдун койнунда. Кимге айтылган, кайдан келген мындай сөз? Көктөн деги түшкөнбү дейм кыргызга. Бир деми мен нандын бышкан доор эле, бар сезимдер кан дүрбөткөн ал кезде алтын сөздөр сиңирилбей кетти го залкарларды ээрчип жүргөн кезимде. Эх, Сүймөнкул, чимир эле чаптык топ, байкелеп мен ал кездери көңүл ток бааладымбы залкар агам деп сени. Муну ойлосом, бетим ысып, кысылып чок. Айткандырсың далай мага жакшы сөз, уктум бекен көөдөн сокур көрбөй көз. Жаткан жериң жайлуу болсун, залкарым, чоң ташыңды мактаганың өзгөрбөс. Натюрмортко бир ашкабак ап кел деп айтканыңды кылбай койгом неге деп, мен өзүмдү ушул күнү жемелейм, боз молоңо далай бардым, кечир деп. Азыр мына түшүнгөнсүйм өзүңдү, туруп келсең, тыңшаар элем сөзүңдү. Чоң таш деген обон жаздым айт элең, сыймыктана мактаар белең өзүмдү. Кызгалдактын арасына жетелеп алып баргансың мына ушул чоң таш деп, көргөзгөнүң ал эсимде айылды, дөңдө туруп сүрөт тарттың ойно деп. Тажагандан кыйкырганмын кеттик деп, боек сүртүп телмиргениң эмне деп, топуракты колго алып урганмын, жүрчү, жүрчү, кетели деп эркелеп. Мойнуңа шап мингизип, чүчү деп жүгүрүп сен келатасың безилдеп, камчыланып келаткандай болуп мен темингенсип улам коем эркелеп. Кимге ошондо мингенимди эркелеп, кайдан билдим? Эстей кетсем, жаш келет. Азыр, байке, мен өзүңдөн улуумун, көз жумганда улудумго титиреп. Эх, Сүймөнкул, атак даңкың таш жарганда көкөлөп, угуп калдым Токиодон келди деп, алаңгыча кирип келдиң үйүмө, жарма барбы апчам кылган, куйчу деп. Чоң кеседен эки үч жолу тартты да, керемет деп оозун сүртө калды да, ойго батып, кыргызымдын жармасы деп сүйлөнүп куйчу дагы деген да. Кийип турган көйнөгүңдү берчи деп, чечип берсе, кийип алдым желпилдеп. Токиодон кийип келген көйнөгүн сактап жүрдүм мага байкем берген деп. 50 жылдык мааракеңе барганда көтөрүнүп, гүл карматып балама, азатымды көк кыргыта өпкүлөп, аркы терки бастык беле жанаша. Бир сөздөрдү айттың эле кобурап, дүлөй элем, сөз укпаган дың кулак. Ошол күндөр кайрылсачы, арман ай, угаар элем сөзгө сөздү мен улап. Ыр жазышты арнап сага акындар, китеп чыкты дагы, балким жазышар. Сүйүнчүлөп келдиң эле түнүндө, Салиманы төрөдү деп эсте алар. Бактыгул деп атын коем өзүм деп, кинодогу мен аткарган каарман деп, байкем менен тең түш элең классташ, ошондуктан жүрсөм керек байкем деп. Кол ойнотуп, комуз алып, ошондо эсимдени түн жаңырта созгондо, күйдүм чокту мактап жаттың өзүнчө, машботойду чертип кирдиң ойното. Эсимдени улам мактап, эмнеге айта берди, түшүнбөдүм ал кезде. Мындай ырды ар ким ырдай албайт деп, эсимдени ырдаганы эсимде. Баары калат: оокат, дүйнө, байлык да, далай байлар жашап өткөн тарыхта, кыргыз барда жашай келет деп сүйлөп, Чыңгыз ага Токтогул деп атай да.